Кореядан машиналар келиптир уже. Сонаталар келиптир. Мына, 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 мына. Мо Хичи Сеул деген эмне ал? Таксинин рекламасыбы же эмненин рекламасы? Же бир компанияныкыбы? Ким билет. Баардык эле машиналарда ушундай эле турат шаарда жүргөндөрдөчү. Анан буларда заводской мондай чашкасы менен чыгат экен да, даяр заводдон эле. Крышасы тешик болуп, мону до конца алса болбойт экен. Мунусу эле ошентип турат. Тигисинде уже шашкасы менен экен. Уже кыргызча номерлер алынып кадалыптыр. 643, 637, 631. АТФ экен жалаң АТФтер. АТФ сериясындагылар чыгып атат экен да, азыр 631ден келерчи. Ошол убагына улашып илешиптир. Тоже АТФ. Салон, салон, салон как салон дегендей. Наверное, эмне бычакты кадап койгонбу? Эмне бу? Малярный нождун жанагысыбы? Түшүнүксүз, короче. Климат контроль. Двухзонный эмес, мына эле экен, э? Вроде, э? Телефон катыргыч, матыргыч. А, Кореядан мында кордоп эле киргизип салат экен да, э? Телефон котургучтарды мында болттар менен эле, саморездер менен бирок, э? Тетиги деле саморез менен катырылыптыр. Шашкалары крышасында тешип туруп эле, проводдордун баарын ошол жактан өткөрүп экен да, жестко, жестко элечи. Тетинде дагы бирөө турат. Общий беш машина экен уже биякта. Айдап жүргөндөр дагы бар трассада. Плюс дагы келет жакында. Могу чачылган Фит экен. Ички түзүлүшү кимге кызыктуу болсо, мондай экен, короче. Скелет. Ручник устройствосу мондай эки трос кетет экен. Маяктан провод бензаныкы беле, эмненики эле? Короче, шактар ушундай ачылат экен. Биягында баягы предохранительдер ичиндеги. Азыр могу жерге эки кадам жерге попутчик чыкты эле, интернетти өчүрүп, самолет менен учура берип, жанагы кылсам, арттагы Фит алды. Кетти. Не повезло тебе, друг мой. Кореядан келген сонаталарга дөңгөлөк салганы баратабыз же эмне? Төрт жаңы дөңгөлөк. Так, тизилип баратабыз. Так, бүгүн буруса коомду тазалайбыз. Верхний жал по магистрали. Мол коверлорун. Ассаламу алейкум, жамаат. Азыр паркка келип, кичине туруп, эми линияга чыктым парктан эле. Көрөбүз, бүгүн жумуш кандай болот экен, бүгүн толук сменаны тартканга аракет кылам, заказдар кандай болот. Бүгүн 16 январь, 9дан 24 өттү, линияга чыктым. Так, заказ күтөбүз, коэффициенттен кабар жок. Коэффициентти көргөндөр болсо, айтып койгулачы, каякта жүрөт. Адыгине көчөсүнө барат экен, жаңы конуштарга. Так, ошондо бул жакта Учкун жака барышат экен. Учкун, кеттик анда Учкунга. Заказга чейин. 851 метр дейт. Заказга келдим. Мына остановкадан кыз келатат машинага. Саламатсызбы? Азыр Адыгинеге барат экенбиз, э? Сиздин коопсуздугуңуз үчүн арткы отургучтарда адам коопсуздук курун тагынып отуруңуз. Вот тут остановимся, да? Опа. До свидания. Мына сразу эле чыкты артынан, бирок калыс Ордого да барышат экен да. Ё-моё, айла жок, алып койдум эми, калыс Ордо болсо деле деп. Азыр коэффициент и так жок центрде, ошон үчүн айырмасы деле жок в принципе, каяка барып, каяктан заказ алганчы. Ошон үчүн кете беребиз. Саламатсызбы? Так. Ичине кое берет да. Тиги салонго эле коюп сала бергилечи. Канча кишисиңер? Экөөбүз эле. Салонго эле коюп сала бергиле. Алдынан кетип койгон да. Банкыңар бар да? Бар. Азыр Восток 5, анан калыс Ордого барат экенбиз, э? Сиздин коопсуздугуңуз үчүн арткы отургучтарда Так, азыр багажды ачып берип коеюн, э. Чыгып багажды ачып бердим. Анан жапканда дагы көбүнчөсү жабылбайт да. Бунун багаж жабылышынын бир секрети бар баштан. Тем более куртканы багажга салып коем да постоянночы. Кээ биркилер тупить этип куртканы дагы көтөрүп кете беришет. Анан ошондо айтам: «Эй, куртканы коюп койгула, куртка меники», — депчи. Экинчи заказды завершать этип коюп, кайра линияга чыктым бир аз, 5 мүнөт өткөндөн кийин. Так, кэф шаарда жок дагы деле. Азыр бир аз көтөрүлө беребиз, бир аздан линияда турган бойдон. Так, Калыс Ордодон көтөрүлүп, Маевка менен келатканда алдымдан эле заказ чыгып калды 200 метрден. Алып, на местени басып күтүп отурам азыр. Булар бирок могу Щербакова менен эле бул жака барат экен, жакын жерге эле. Расстояние 2 километр. Саламатсызбы, эжеке? Так, азыр Улукман 22ге барат экенбиз, э? Сиздин коопсуздугуңуз үчүн Так, ворота кайсыл болуп калат, эжеке? Ушул жер, э? Ага. Саламатта калыңыз. Байказандан Ленинградскийдеги Байказанга кеттик анда. Саламатсызбы. Саламатсызбы, эжеке? Азыр Усенбаевка барат экенбиз, э? Ооба. Банк барбы? Бар. Сиздин коопсуздугуңуз үчүн арткы отургучтарда адам 703. коопсуздук курун тагынып отуруңуз. 360 барат экен Масалиевага. Магистралдагы Наватка кеттик. Так, где ты, клиент? Где ты, клиент? Где ты находишься? Только дай знать, где ты находишься. Бияка токтойн десең, бул жактан билгендер билет, место жок. Эки жагында тең машиналар парковка кылып койгон. Өйдөрөөк чыгып токтойбуз. «Байке, я же тут стою», — деген болсо, «Подойди», — дейсиң да. Вай, энеңди урайын, «Кеттик» дегенди басып алып турмун го мен. Сиздин коопсуздугуңуз үчүн «Келдик» арткы деген отургучтарда баскан адам экен да уже, коопсуздук курун тагынып отуруңуз. Еще накталай акча менен экен. Азыр мен чалып коеюн эми буларга. Че-то чалсам, гудок кетпей атат. Жана чат деле жок экен буларда. Че-то булар телефон менен чалып заказ беришкен окшойт илгерки кылымдагыдай. «Поехали» басып алдым. Эми отуруп кичине күтүп тура беребиз, болбосо завершать этип туруп жылып салыш керек, жылып кетиш керек. Айла жок, чаттан жазайын десем, жазылбайт. Уже көрдүңөр, кийинки заказ чыгып атат ужечи. Буну айла жок, алып коебуз, албасак -7 алып салат активность. Булар по любому күтпөйт мен барганчачы. Еще мен бул клиенттин чыкканын деле күтүшүм керек да. Бир заказ киши отуруп элек, уже кийинки заказ чыгып атат тияктанчы. Алар 15 мүнөт күтүп отурмак беле. Линиядан чыгып коем, анан азыр бул заказ менен баратканда чалышым мүмкүн: «Байке, там эмне кечигип атасыз?» — деп. «Картаны көрбөй элесиңби?» — дейсиң да. Анан каякта жүргөнүн менен «Отмени Китайоза» дейсиң. Азыр чогуу тест кылып көрөлү да. «Снимите этот заказ с меня» деп жазып көрөм, заказды алып салгыла депчи. Мен адашып «Поехали» басып алдым, клиенттин номерин чалайын десем, гудок кетпей атат дейм. Поддержка. Текшерип көрөйүнчү, служба поддержка аркылуу заказды снимать этип салса болот экен. Ончо через телефон заказывал деп сурап көрөйүнчү. К сожалению, у нас нет возможности отменить активность заказа, вам отменить самостоятельно дейт. Ё мое, самостоятельно отмена кылышыңар керек дейт. Анда завершить этип салабыз. 107 сом менен жөн эле минуска кеттим да. Заказ Ошондо будет азыр оплачен наличными. Пожалуйста, убедитесь, что вы не 107 сом оставили в болгондо мен кандай автомобиле болуп калат свои ошондо? вещи. Паркка Для дагы улучшения качества сомун обслуживания берип, поставьте өзүм дагы нам минуска оценку в кеткен болуп калам. приложении. Ошондо кашайып кашайып жанатан бери связьга чыкпай, эми чалып атат клиент. Завершать этип салгандан кийин 100 сом менен, 107 сом менен. Эми келе бергиле дедим, айла жок, эми келе бергиле, эми кете беребиз жанагы адресиңерге, я навигатор коюп алып дедим. Здравствуйте. Мы не могли дозвониться. Какой там телефон указан? Там сейчас посмотрю. Я же туда-сюда я вышла, вышла, заказала. Этот же номер. Нет, у вас этот стоит, Ошка. Нет, Такой же номер, но только Ошка, да? Не, мне 775. Ошка у меня только Ну, там в приложении у вас тогда Ошка, оказывается, стоит. Тот же номер мы не знаем, если приложения нет. Адрес какой у вас был там? В навигатор пробил сейчас, вручную просто. Этот, как его? Нават был, да? Да, Алтукумбаева 31. Ага, сейчас. Я туда-сюда бегаю, то Алы Алтукумбаева, Токумбаева. 36 сказали, да? 31. 31. Ну, так показывает этот. Нават, да? Нават, да. Хорошо, поехали тогда. Так, анан бул заказ эми кетип баратып эле, анан бирөө менен телефон менен чалышып калып, короче, барбай калдым деп айтты. Анан там сколько я вам должна, там 170 бирдемке көрсөтүп атты эле дейт. Мен айттым, завершать эткенде жанаракта 107 сом чыкты дедим. Азыр, ну, где то 120 сом чыкмак да. Мен ушул 120 сомдой эле деп айтып коеюн десем, өзү 200 сом берип түшүп кетти. Эми кийинки заказды алабыз линияга чыгып. 107 сомдун ордуна 200 сом болуп калды да, нормально. А так мен паркка жөн эле жебеген самсыма акча төлөгөндөй болуп калмакмын да. Жөн эле 107 сомду паркка бериш керек болуп калмак. Эч ким акча төлөбөгөн поездкага элечи өзүмдүн чөнтөгүмдөн бериш керек болуп калмак да, потому что аларда паркта түшүп калат да ошол 107 сом бул заказ кылынган деп историягачы. Саламатсызбы. Так, азыр Аска Ташка барат экенбиз, э? Добро пожаловать! Не забудьте пристегнуть ремни безопасности. Даже на заднем сидении. Поездка по Яндекс картам займет 18 минут. Так, завершать этебиз бул заказды. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен наличными. 221 Пожалуйста, сом убедитесь, чыкты. что вы не оставили в автомобиле Кийинки свои заказ вещи. Для улучшения качества алсакпы, обслуживания албасакпы? Поставьте нам оценку в приложении. Коэффициент дегендин ксы дагы жок могул жакта. Ошондо эмне кылсак болот азыр? Бул жакта эмне мутка кылып салсак болот? Аңгычакты кийинки заказ чыгып калды. Коттеджный Достукка барат экен, короче, тиги ылдый жактагы. Ал жака барып, кайра пустой көтөрүлүш керек болуп калат да. Эми айла жок, айла жок. Азыр Достукка барат экенбиз, э? Добро пожаловать! Не забудьте пристегнуть ремни. Заказ будет оплачен наличными. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле. Жердин бир бурчунан башка бир бурчуна заказ чыгып атат го че-то, э. Че-то подозрительно. Азыр чалып көрдүм, дальний заказ экен, подозрительный. Мындай дальний заказдар кидать этем дегендер деле көп болушу мүмкүн да. Ошон үчүн чалып, мындай байкаштырып көрүш керек адамды телефондон кандай экенинчи. Примерно тонунан, голосунан билип коесуң да уже чи. Канча жылдан бери иштеп жүргөн кишилер ушундай психолог болуп калат, голосунан эле билип коет уже чи. Анан чалса, мындай бир 40тан жогору, бир 50 жаштагы ушундай эжеке экен. Вроде кидала эмес. Мындай жаш бала, ушундайлар болгондо, жашыраак, че-то башкачараак кичине сүйлөгөн. Анда кечирип коесуң, село Арашан деп эле жазып коюп турсуң адрести, точный кылып туруп, кайра заказ бер деп туруп, отмена кылып, отмена кылгандан кийин линиядан чыгып коймокмун, чтобы заказ мага түшпөш үчүн. Анан кетип калмакмын башка заказга эле. Заказга келдим, күтүп турам, 54 минут дейт. Арттан бирөө келип атат, эже алган эле, бирок мужик экен. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Так. Сиз? Жакшы, өзүң кандай? Так, село Арашанга барат экенбиз, э? Чыңгыз Баатыр көчөсү, ооба. 158ге барыш керек. Добро пожаловать. Не забудьте пристегнуть ремни безопасности. Даже на заднем сиденье. Поездка по Яндекс картам займет 51 минуту. Билбейм, агаба. Бул жерден эле кайтарып алып. Бияктан эле буруп алайын, э. Так, жанатан бери отурам, бул заказды завершать этип коюп. Арашанда медресеге баланы алып келдим. Медресеге келиптир да. Бул жактагы жакшы бала экен, медреседеги жаш бала. Сүйлөшүп келдик. Келгенче 15 мүнөт болуп калды отурганыма. Азыр эми акырын шаарга айдаш керек. Биякта заказ чыкпайт. Саат 1:55 болду. Анын суммасы жана көрсөңөр керек «Поехали» баскандан кийин. Могул заказ 787 сом болгон. Тоолор, тоолор, тоо боюнда кул өскөн деген ырдагыдай кылып тоодо жүрөбүз. Село Арашанда. Азыр Алматинкага чыгып, ылдыйга түшүш керек эми. Алматинка менен чыкпайт эстен сенин күлкүң, кулагыма шыңгырлады деп эле, эмне дейт эле, чапкан атка жеткирбей, жеткирбей бара жатып деп. Кандай ырдайт экен? Здравствуйте. Так, все сели, да, все? Те центрдан баштап Ак Босоого алып келсең, 158 сомго кайрымдуулук заказ кылып түшкөндө, рахмат да деп койбойт, унчугуп түшүп, унчукпай түшүп кетишет. Кайрымдуулук кылып аткандан кийин кичине рахмат за бесплатно почти жеткирип койгонуңузга деп, кичине рахмат да айтып коюш керек да, хотя бы ради вежливости. Смена бүттү, саат 10дон 8 өттү. Үйгө баратам. Азыр итогторун айтып коем. По Советской вниз, в сторону Дордой.